Кутмандуу таңыңыздар менен, кымбаттуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Биз кайрадан эле сиздер менен түш жору китебинен алынган маалыматтарды Ж тамгасынан улайлы. Анда эмесе кеттик. Эгер сиз түшүңүздө жүк көрсөңүз. Жүк көрсөң, ишиң оңолот. Жүк көтөрсөң, эмгегиңдин акыбети кайтат. Жылаан. Аялдардын арасынан душман күтөсүң. Жылаанды өлтүрсөң, үйдөгү оор азаптан кутуласың. Жылаң аяк жүрүү байлык, молчулук жана ийгилик деген белгини билдирет. Жаза. Түштө жазалануу: жашооңдо түбөлүк из калтыруучу жакшы адамсың, аракеттен. Жаан. Өткүн, акталасың. Нөшөрлөп жааган жаанды көрсөң, келечекте сени ийгилик күтөт. Ал эми өзүңдү нөшөрлөгөн жамгырда калганыңды көрсөң, бул сыркоо. Жаңгак. Түшүңдө жаңыдан өсүп келе жаткан жашыл жаңгакты көрсөң, сүйгөн адамыңа жетпей бактысыз болосуң. Даан абышкан жаңгак: сарсанаадан арыласың. Жара. Душмандарың акыры сени түшүнө баштайт. Байлыгың сакталып, иштер ойдогудай боло баштайт. Өркүнүң өсөт. Эгерде түштө бирөөнү жарадар кылсаң, кырсыкка чалдыгасың. Жакырчылык. Эч нерсе жок кыйналып жакырчылыкта жүргөнүңдү көрсөң, эрки бош адам экениңди билдирет. Ачка жүрсөң, ойлонуп иш жаса, аракетиңди күчөт. Жип. Түштө жип көрсөң, алыска жол чыгасың. Ак жип: жашоомдон өз ордумду таптым деп эсептей бер. Терең ойлонуп, ар кандай арам иштерден алыс бол. Желмогуз. Тири суук, коркунучтуу желмогуз азгырып сүйлөшүп жатканын көрсөң, митаам, куу адамга алданасың. Качып кутулсаң, абийириң суудай таза болот. Жигит. Жигит көрсөң, жакын арада сени зор эмгек күтүп турат. Ал эми тааныш жигит көрсөң, шаң шөөкөттүү той. Бейтааныш жигит душман, ар кимге эле алдана бербе. Жапайы айбандар. Таанышың сага жамандык ойлоп жатканы. Кол салса, этият бол, зыян тартып калышың мүмкүн. Тамак берсең, тапкан ташыганыңдын баарынан ажырап калышың мүмкүн. Жоолук. Жакынкы күндөрү сөзсүз бирөөнү сүйүп каласың. Жумуртка. Сатып алсаң, жолдошуң кызганчаак болот. Сындырып алсаң, кылган ишиңден майнап чыкпайт. Жууркан. Жыйылган көп жууркан: жакында турмушка чыгасың, кыздар үчүн. Келин алып, той бересиң. Мартабаң көтөрүлүп, ишиң өйдөлөйт. Жүзүм. Мөмөсү же шиңгили менен көрсөң, балдарың чыйрак жана тың чыгат. Мөмөсү жок жүзүм алдануу дегенди билдирет. Жылаңач. Жылаңач кичинекей бала: чыныгы бакыт. Жылаңач сулуу адамды көрсөң, сүйүүдөн жана жашооңдон жолуң болот. Түрү суук жылаңач адамды көрсөң, махабат майданында уят болуу. Корксоң, өңүңдө да коркунуч болот. Өзүңдү жылаңач көрсөң, акчадан айрыласың. Жылдыз. Ачык балбылдап жанган жылдыз: сүйүүдө бактылуу болуу. Асман толо жылдыз: эбегейсиз зор бакыт, ийгилик. Түшүндө жылдыздын учканын көрсө, күтүлбөгөн бакыт. Кара булут каптап калган жылдыз: сак болуңуз. Сизге кимдир бирөө жамандык кылып коюшу мүмкүн. Кечки жылдыз: сүйгөн адамың сен жөнүндө ойлонуп жатканы. Жалбырак. Жашылы сүйүүдөн азап чегүү. Жалбырак түшүп жатканын көрсөң, оорунун белгиси. Саргайган жалбырак: ден соолугуңа көңүл бөл. Жапжашыл жалбырак: кубаныч, шаттык деген. Жүн. Койдун жүнү байлык. Сатып алсаң, туура жолдосуң. Жүндөн кийим токусаң, үйдө бекем тартип болот. Жыгылуу: ар дайым өзүңө бекем ишеничте жүр деген белги. Жол. Мурун кийин баспаган жол: жаңы иш баштайсың. Тилекке каршы, ийгиликтер аз болот. Бараткан жолуң бак шактуу болсо, күтүлбөгөн сүйүнүч болот. Жолдо ишенимдүү досторуң менен сапар тартып баратсаң, ынтымактуу, үй бүлөлүү, акыл эстүү, балалуу болосуң. Жолдон адашып калсаң, үй бүлө маселесине сак бол. Жуунуу. Сууга түшүп жуунсаң, биротоло түйшүк сенден алыстайт. Жүрөктүн катуу согуп жатканы. Түшүңдө жүрөгүңдүн катуу сокконун сезсең, жакын арада өзүңдүн кайдыгерлигиңдин азабын тартып, кыйын абалга туш болуп калышың мүмкүн. Жолборс. Жакындашып калганын көрсөң, душмандарың артыңдан сая түшүп кууп, азап жейсиң. Кол салса, жолуң болбой калат. Өлтүрсөң, кандай гана иш кылба, баары ийгиликтүү болот. Жолборс сенден качып баратса, тоскоолдуктар артта калтырып, иштеген иштериңден баар табасың. Тоордогу жолборсту көрсөң, душмандарыңдын ою ишке ашпайт. Жолборс терисинен жасалган кийимдерди көрсөң, бай, бардар жашоодо жашайсың дегендик. Жыртык кийим. Эгерде түшүңдө жыртык кийим кийсең, тилегиң орундалып, жогорку кызматтарда иштейсиң. Жакут. Жакут алып же болбосо тагынсаң, акылдуу, сулуу аялга тушугасың же чырайлуу кыздуу болосуң. Жер титирөө. Бийликте турган адамдардын супсак мамилеси, элге кыйынчылык, оор кайгы келиши мүмкүн. Жээк, дарыя же бир суунун жээгинде жалгыз жүрсөң, жыргап жашаганың үчүн жооп берүү мезгили келди. Абайлап, текерленбей жүр деген белги. Жайлоо. Түшүндө жайлоону көрсө, демек, эс ал, ден соолугуңду ойло, табият койнуна чык, жан дүйнөңдү тазарт. Жайлоодо сүйгөнүң менен жүрсөң, жакында тоюңар болушу ыктымал. Жайлоо негизинен үй бүлөдөгү тынчтыкты билдирет. Жебе. Турмуштагы кыйынчылыктар сенден алыс. Жер. Түшүңдө аябай ээн, кооз жерди көрсөң, жакшы жубай аласың. Жерди айдап же казып жатсаң, байлык топтойсуң, бала чакаң өсүп өнөт. Бүгүн биз сиздер менен Ж тамгасынан башталган сөздөрдү, түш жорусун бөлүштүк. Кайрадан көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.